Ысык Көлдүн аккуусу. Тексттин автору Рысбек Жолбунов. Бир кыз бар Ысык Көлдүн аккуусундай, жер жүзүнүн биринчи сулуусундай. Көргөн сайын өзүңө тартып турат, булактан агып чыккан таза суудай. Көл жээгинен карай берем суктанып, ичимден арнай берем ыр жазып. Жакындап жандап ага барбасам да, тура берем көргөнүмө кубанып. Чабак уруп барайын дейм акырын, жакын жерден көрсөмбү дейм ажарын. Бирок корком кокус учуп кетет деп, таба албадым жакындаштын абалын. Так ушундай абалда болуп жүрөм мен, ал кызга жетпейм го деп өкүнөм. Бирок кургур үмүт деген өчпөйт экен, кантсе дагы ага жетем деп жүрөм. Баш тартпаймын жанып турган үмүттөн, чыдай берем кыйналсам да күйүттөн. А балким, мен да айланып аккууга, аны менен көл үстүндө бир сүзөм.